Бирөөгө жардам кылыш үчүн сенин миллионер болушуң себеп эмес, сенин бай болушуң себеп эмес, болгону жүрөк болуш керек. Баягы боорукер жүрөк болуш керек, сезим болуш керек. Мен эми миллионер, бай болбосом дагы, Аймээримге азыр өзүмдүн колуман келген немемди которуп берем. Алла ыраазы болсун. Суммамды. Келиңиз, QR код берип коюңуз, QR код. Мынау мына Луиза деген. Мен көп болбосо дагы 30 000 сом которуп берейин. Алла ыраазы болсун. Луизанын Алла ыраазы урматына. болсун, эже. Мынакей, Гүлжайын эжекебиз, мынакей Аймээрим карындашыбызга 30 000 сом. Бул мен эме эмес, бул бирөөгө көрсөтүш эмес, бирок кээ бир инсандарга стимул болсун. Гүлжайна эмне, кичинекей эле бир мындай кыбырап жүргөн Гүлжайна кичине салым кошо, биз мындай кошобуз деп элдерден көп көп жардам күтөбүз. Сиздерден жардам берип коюңуздар. Жалгыз кой энени жолго таштабайлы, Аймээримге ден соолук тилейли. Баарыңыздардан өтүнөбүз. Чоң рахмат. Урматтуу кыргыз элим, биз дагы ушул кичинекей Аймээрим кызыбызды колдоп коелу баардыгыбыз биргеликте. Көп түкүрсө көл болот дейт. Мынакей, мамасы канчадан бери чуркап, ушул уколго чуркап жүрөсө, буюрса, Аллах Тааланын жардамы менен биз бир гана себепкер бизбиз. Ушул кичинекей кызыбызды дагы колдоп, ушул уколун алып, биздин кичинекей эртерээк жакшы болуп кетсин. Андыктан сиздердин колдооңуздарды күтөбүз, кыргыз элим. Биз айкөл элбиз, андыктан ушул кичинекей наристебизди колдоп, коргоп алалы. Баардыгы Аллахтан, бирок биз себебин кылып койгон эң жакшысы, ошол себебин кылып койгон жакшы. Андыктан келиңиздер, ушул кызыбызды колдоп, колдон келишинче жардамыбызды берели.